Туугандар, ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Сиздер Эл Кабар каналын көрүп жатасыздар. Биз дагы да болсо на Акватский подъемдобуз. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге курулушка кетүүчү мына сиздер экрандан көрүп турган мыктарды көрсөтмөкчүбүз. Кечээ бир канчаңыздар суранган элеңиздер, мыктардын баалары кандай болуп калды, сетка мактар дегендей. Мынау сиздер экрандан көрүп турган мыктар, булар килограммына сатылат. Жогорку тарабында карасаңыздар, ылдыйкы тарабындагылар, булар кичинекей мыктар, булардын баалары 150ден экен килограммга. Ал эми үстүндөгү мынау эң чоңу канчанчы мык эле мынау? Мынау 200 мыктан, 200дүк размердеги мыктан. Мынабыз канча болуп калат? 60ка дейт. 60ка дейт. 60тан 200гө чейин 115 сомдон экен. Мына сиздер көрүп тургандар российскийлер экен. Ылдыйындагылар болсо, тетиги мынау кичинеге чейин 150ден экен. Кичинекейлери кымбатыраак жүрөт экен. Ылдыйындагычы мыктын баалары ушундай: 100, 150, 200. Мынакей, көрүп атасыздар, килограммга алат экенсиздер, 115 сомдон экен. Мыктын баасы ушундай. Ылдыйындагы кичинекейлер болсо, булар 150ден экен, российский экен баары. Перчаткилер, сетка мактар. Мынакей, сетка мактар. Ошо машинага салып. Канчадан алдыңыз, аба? Мен мыкты. Канчадан дедим? 115те. А болду, могул жерде. 70тен 100дүктөн бирөө да. Ооба. 70тиктен бир коробка, 100дүктөн бир коробканы 115 сомдон алды. Жанагы сиздерге айткан. Ан эле 150 деди. Баалары. Ан эле башта 150 деди. 150 экен, кымбатыраак экен аягы. Деди. Албадым татандан. А, машалла, тартандан. Ондо Накотскийге келишибиз керек экен да, иншалла. Башка точкага барсам, 150 деди дейт, а бул жерден мынакей коробкасынан алып кетип атат. 115 сомдон 60тыктан бир коробка, 70тиктен бир коробканы салып кетип атат. Кыскасы, ушундай. Накотскийге келе бересиздер, туугандар. Абам барып, ол жерден албай, кайра келип ушул жерден алып атат экен. Мына сетка мактар канчадан эле, иним? Сетка 1250ден экен. 1,5 метрден го дейм. Иш кылып атат. Мындай карасы бар да. Сетка мактар ушундай. Күйгөндөн көрө мына ак жакшы да. Мына жакшы, күйгөн мына расты. Күйгөн өтө мощный да. Аны каяка барасың? Тартпайсыңбы? Тартып берейин бизге. Бул таяр да бул. Тартып бербесең, ука, мен доставка кылам. Килограмм канчадан деди мынау? Мен Мына зымда. билбейм ука. Килограмм канчадан бул, иним? Булар 120дан килограмм. 115тен дедим азыр. Мына зымдар 120дан экен. 50 кило болду го бунун. Бул 25 килодан да, 2 кило болду да. 2 кило. Мындан да кийин да барып албайын. 75 кило алайын деп атам. 10 000 сом. 3 жыл алам. Көп болуп калбайбы, жетеби? Көп кетет да. Канча бир баштан да аралы. Мына сетка мактардын баалары деле ар кандай болсо керек. Мына биринчиде турган калың, бул кайсыл жактыкы эми? Өзүбүздөн эле. Бул канчадан? 3200дөн. Бакка кетеби? Огражденияга. Булчу, экинчиси? 2400дөн экен бул, туугандар, экинчиси. А мыналчы? 2000 сомдон. Арзандап, арзандап кете берет экен да. Мына эң акыркы канча болду? Высота канча болот? Болду, бийигирээкте турат экен. Высота 1,5 экен. Мына сиздер көрүп турган сетка мактардын бүт баары 1200дөн 3000 чемтага чейин айланат экен. Тетиги башыначы, жогорку тараптары. Мына баягы стоячкага, бетонго кеткенби? Кирпичтики. Канчадан булар? Булар бир кирпич, жарты кирпич 33 сомдон калыңдары. Булары 23 сомдон. Так, ошондо калыңдары 33төн экен, туугандар. Кладкага баягы ар төрт катарга таштаган сеткалар. Калыңдары 33 сомдон экен. Жукаларын канчадан дедиң? 23 сомдон экен жукалары. Канча болот эми бунун узуну? 2,40 высота. Баасы ошондой, 33 сомдон, 23 сомдон. Бул экиге бөлүнөт экен, эки катар болупчу. Сыртка чыга берейин. Четиги дубльдар канчадан болуп калды? Мына сырттагы. Бетондуку. Мына дубльдар 250 сомдон экен килограммычы. Алып иштетем десеңиздер, баалар ошондой. Мына баягы крышаны жапканда иштеткен да. Канчадан бул? Бунун килограммы 300 сомдон экен. Баалар ушундай. Ана улап койдуңуз, болдубу? Свет жанбады. Ал топлиполго да сурап коеюн, а? 500 канча дедиң? 530 сом кило. 530 сом калыңдан экен, оптом ценада, туугандар. Бул эме топлиполго да. Монолит мына топлиполго. А бул монолиттики. А топлиполго могу жугараак болот экен да. Бул канчадан? 290дон кило. Бул жукарактары 290дон экен, колго тийиши, туугандар. А бул монолиттики 530дан, а? Туура эле айттым. Баалар ушундай, туугандар. Сетка мак, сетка, зым, зымдын баасын баягы уктуңуздар. 115 сомдон сатылды, 120дан деп. Кыскасы ушундай. Мык алам десеңиздер, сетка мак алам десеңиздер, келе бересиздер, могул жерден коробкадан салып кете бересиздер. Новокатский подъемго келесиздер, Новокатский.